аналитикалық репортаждар, ар түрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана сүрөтчүлөрдүн көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Ободо мен Мэрим Асаналы. Былтыркы жылдагы жылуулук өнөктөгү энергетиктер үчүн абдан чоң сыноо болду. Күз кыш айлары башталар алдында эле энергетиктер суунун көлөмүнүн аздыгы тууралуу айтышып, кыш айлары электр энергиясы өнөмдөлө тургандыгын маалымдашкан. Анын башка себеби катары өлкөнүн энергетикалык жүрөгү болгон токтогул суу сактагычына болгону 60% суу топтолгондугу менен түшүндүрүлгөн. В это время как раз очень напряжённое было время. Дал ошол мезгил аябагандай курч эле парламент жана эл электр энергиясы жетишпей жатат деп басым жасап жатышкан. Бирок жетишпездик негизинен ар кандай табигый факторлордон болуп жаткан. Мисалы, былтыр ушул мезгилде суу аябагандай аз болгон. 1-октябрга карата 12 миллиард кубометр жок болчу. 1-октябрю тогда ещё 12 миллиардов кубических метров воды не было. Дейт энергетика боюнча эксперт Карыпбек Алымкулов. Бийлик электр энергиянын тартыштыгын коңшу өлкөлөрдөн сатып алган электр энергиясы менен толуктап, Казакстан менен сүйлөшүүлөргө жетишкен. Кыштын күзү мезгил-мезгили менен электр энергиясын өчүрүүнү болдурбоо максатында өткөн жылдын ноябрь айында мамлекет башчыбыз Астанага болгон иш сапары учурунда Казакстандан 1 миллиард 400 миң киловатт-саат электр энергиясын сатып алуу боюнча келишимге кол коюлган. Случилось маловодие очень сильное, такое бывает раз в 5 лет. Азыр бизде суу азайган маал. Мен силерден жашырбайт элем. Биздин мурдагы энергетика министри жана өкмөт кайрадан электр энергиясын чектөө менен берүүнү, VR-ди көчүрүүлөрдү киргизүүнү сунушташкан. 2008-2010 жылы мындай өчүрүүлөрдү башыбыздан өткөргөнбүз, бирок мен мындай сунуштан баш тарттым. Деп билдирди мамлекет башчысы Алмазбек Атамбаев өткөн жылдын ноябрь айында Астанага болгон иш сапары учурунда. Ошонтип былтыркы кышта электр энергиясы өчүрүлгөн жок. Бирок карапайым эл башка өлкөдөн сатып алынган электр энергиясы үчүн кымбат төлөм төлөгө мажбур болду. Айына 700 киловатт энергиядан көп колдонгон атуулдар 2.5 тыйындан төлөп электр энергиясына жаңыча баа саясатына жүргүзүлө баштады. Но прошлогодний дефицит ощущалось. Суунун жетишсиздигинен улам биз кымбат импорттук электр энергиясын колдонууга аргасыз болдук. Бийлик энергия секторундагы кымбатчылыкты элдин төлөмүнө түртүп койду. Ал эми эл айласыздан тарифтердин көтөрүлүшүнө баш ийип берди. Тарифтердин көтөрүлүшү электр энергияны колдонушун азайтты. Ограничить потребление электрической энергии. Дейт техника илимдер доктору Сапар Аргынбаев. Энергетиктер токтогул суу сактагычына, суунун аз топтолушун, куракчылык менен түшүндүрүшөт. Ал эми бул тармактагы эксперт Расул Умбеталиев суу сактагычында суунун аз топтолушунун себебин башкача түшүндүрөт. 2010 мы набрали токтогул суу водохранилища. 2010 жылы биз токтогул суу сактагычында 19 миллиард 700 миллион кубометр суу топтодук. Ал эми 3 жылдын ичинде бул көрсөткүч 9 миллиардка чейин түшкөн. Значит, опустили до 9 миллиардов. Умбиталиевдин пикиринде суунун көлөмү жайдын күнү сууну бош кое берилгенден улам азайган. Ал бул маселеде энергетика жаатында чиновниктер күнөлүү деген ойдо. Эксперттин пикиринде чиновниктер сууну коңшуларга жайдын күнү айыл чарба муктаждыктары үчүн жең ичинен сатышууда. Бул максатта суу токтогул сактагычынын түнкү саат 12:00 таңкы саат 6:00 чейин кое беришкен. Бул боюнча сүрөт жана тасмалар бар экендигин кошумчалат. Дело в том, что я неоднократно говорил о том, что в летние месяцы мы производим холостой сброс воды. Мен бир нече жолу айткам, жайкы убакта биз бош суу чыгарууларды жасайбыз. Биз негизинен бош сууну кетирбей, токтогул кесинде суунун даражасын кармап, күзгү кышкы сезонунда элдерди жана өлкөдөгү бардык объекттерди электр энергиясы менен толук кандуу камсыздоо үчүн жеткирип турушубуз керек. Жители и объектов нашей экономики. Премьер-министр Темир Сариев токтогул суу сактагычына болгон сапары учурунда сууну коңшу өлкөлөргө сатуу фактысы боюнча тиешелүү ведомстволордун жетекчилигин текшертүү зарылчылыгы жөнүндө айтып, андан сырткары электр энергиясын урдоо да болушу мүмкүндүгүн кошумчалаган. Ошол эле мезгилде энергетика министрлигинде сууну сатып жатышат дегендин өзү негизсиз экендигин, сууну агып кириши жана чыгышы катуу көзөмөлдүн алдында тураарын, видео байкоо орнотулгандыгын айтышууда. Ошондой эле энергетика жана өнөр жай министрлигинин маалыматы боюнча токтогул суу сактагычында суунун көлөмүн бир топ көбөйтүүгө мүмкүн болгон. На данный момент у нас в Токтогульском водохранилище порядка свыше 13 миллиардов
воды накоплено. Бүгүнкү күндө токтогул суу сактагычында суунун даражасы 13 миллиард кубометрден ашуун. Былтыркыга караганда эсе өйдөрөк. Күзгү кышкы мезгилде даярдоо курч болуп атат. Мурунку жылда болгон каачылыктарга өзгөчө көңүл бурулуп, быйыл андай көйгөйлөрдү болтурбоого аракеттенип атабыз. Дейт энергетика жана өнөр жай министринин орун басары Нурлан Садыков. Бирок энергетика боюнча эксперт Сапар Аргынбаев 13 миллиард кубометр суу жылуулук сезонун үзгүлтүксүз жүргүзүүгө жетиштүү деп айтууга күмөн экендигин билдирди. Аба ырайы өзгөрүлүп баратат. Анан ошондо бир прогноздор бар. Жайында күн ысык болот, кышында күн суук болот деген эме келип атат. Эсе ошолордун баардыгы келсе да мүмкүн кыйынчылык энергосистемага келет. Баягы биз эми айткандан эле кажети жок окшойт, баягы убагында арзан сатып анан эң кымбат баа менен алган мен ойлойм туура эмес. Быйыл чын айтканда биз көп ушу эксперттер деле айтып атышат, эмне үчүн токтогул суу сактагычтын бүгүн көлөмү ушунча эле аз болуп турат. Дейт ал. Ушундан улам быйылкы жылуулук сезонунда да коңшу өлкөлөрүбүздүн электр энергиясы зарыл. Кыргызстан Тажикстандан жардам сурап кайрылды. Душанбе 500 миллион киловатт-саат электр энергиясын 2,5 центтен берүүгө макулдугун берди. 2,5 цента сейчас по сегодняшнему курсу получается где-то сом 80 тиенов. 2,5 цент азыркы курс менен 1 сом 80 тиенди түзөт. Бул көп эмес, биздин баадан бир аз көбүрөөк. Учурда Кемин жана Датка подстанциялары иштеп жатат. Бирок баардыгы линиялар ишке киргенде биз импорттон баш тартабыз деп айтууга болбойт. Токтогулда кантип сууну топтойбуз? Көпчүлүгү ушуга көз каранды. Эгер биз 15-16 миллиард кубометр топтосок, ошондо гана эч кимге көз каранды болбойбуз. Достаточное количество хотя бы 15-16 миллиардов кубических метров, тогда мы можем не зависеть. Дейт Алымкулов. Метеорологтор быйылкы жылдын кышы суук болорун айтышкандыгын эске алып, эксперттер электр энергиясынын жетишсиздиги сөзсүз боло турган иш экендигин айтышууда. Ошондуктан кыргызстандыктарды кышкы жылытуу мезгилинде даярдык көрүүгө, отун суусун эрте даярдоого чакырышууда. Материалды атайын IWPR үчүн Айтунук Нурдинова даярдаган. Силер Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тыңдадыңыз. Бардык радио материалдарды IWPR чекитнет жана Кабар чекит Азия сайттарында окуп жана уга аласыңар. Чыгарылышты мен Мерим Асаналы алып бардым. Аман болуңуздар.